Урматтуу окуучулар, жеңил. Аралаш. Аралаш, э. Биздин улуу жазуучу Төрөкул Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата ушундай бир иш чара өткөрдүк. Бул жерде тасмаларын да, китептерин да көрүп атабыз, э. Билеги күчтүү бирди жыгат дейт, билими күчтүү миңди жыгат деген ошол заманда ушундай болгон да, урматтуу окуучулар. Ошол замандагы, ошол убакыттагы шарттар ушундай болгон. Азыр колубузда эмне бар? Китеп бар, андан кийин технология өнүккөн убактысы бар, э, билесиздер, баарыбызда колубузда телефон, планшет, компьютерлар бар. Бул жерде биздин улуу жазуучу чыгармачылыгында, билесиздер, жалаң билимге басым жасаш экенин билдирип кетип атат да, көрүп атасыздар, э. Билимдүү, илимдүүнү эмне дейт? Баардыгы сынайт, баардыгы сыйлайт деген нерсе бар, э, урматтуу окуучулар. Ошон үчүн келиңиздер, баарыбыз китеп окуйлу, чыгармачылык инсандар бололу. Анда эмесе биздин жыйынтыкта чыгып калган болсо, ошол жыйынтыктар боюнча биздин окуучуларга кичинекей белектерибиз бар. Ошону менен сиздерди чакырып, куттуктап берип коелу. Биздин